Медициналык мекемелерге көрсөткөн ыктыярчылардын жардамын координациялоо үчүн бирге Чекит Про платформасы ишке кирди. Сайтта тигил же бул ооруканага эмне жетишпей жаткандыгы тууралуу маалымат жайгаштырылат. Мисалы, жеке коргонуу каражаттары, тамак-аш, медпрепараттар жана башкалар. Ар бир каалоочу билдирмени көрүп, аны аткарууга алса болот. Платформа билдирменин аткарылышын көзөмөлдөөгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Кенен кабарчыбыз Салбат Эркетаеванын материалында. Дары, дармек, медициналык аппараттары, жеке коргонуучу кийимдери, транспорт жана тамак-аш. Учурда медицина тармагындагы негизги көйгөйлөрү дал ушулар. Маселе эми бирге Чекит Про платформасы аркылуу жөнгө салына баштайт. Анда жардам кайсыл жерге керек, билдирүү качан жазылган, иш ким тарабынан аткарылганы тууралуу маалымат камтылат. Көмөк көрсөтүүгө даяр жарандар маселени чечүүгө жардам көрсөтүшөт. Масило Лебединовка ЦСМ ГСУ нуждается в респираторе деп жазып тур. Бул маселе мисалы үчүн чечилле экен. Эми бул жерге каалаган киши кирип, бул маселени мен чечем деп басса, бул жерге аты жөнү, телефону чыгат, интернет иштебей окшойт. Чыгат, анан ал киши демек бул задачаны мен чечем дегенди билдирет. Муну биздин координатор карап контролдоп бүтүрүп коймокчу. Жакында ыктыярчылар бирдиктүү маалымат базасын түзүүнү көздөп жатышат. Анда өлкөдөгү бардык ооруканалар камтылып, эмнеге муктаж экендиги дагы жазылат. Учурда ыктыярчылар 3 башка багытта иш алып барышууда. Экинчи топ ыктыярчылар тобу медикаменттердин, СИЗ-дердин, поставщиктердин базаларын түзүп жатышат. Дагы бир тобубуз тамак-аш боюнча координация кылып жатат. Бирдиктүү бир таблица бар. Аны мисалы үчүн бир эле мекемеге 2 жолу тамак-аш барып калбасын, анын ордуна башка жерге тамак жетпей калбасын үчүн бирдиктүү таблицаны түзүп жатышат. Эми бул платформанын жана IT штабтын иши бириктирилип, бир сайтка жайгаштырылышы күтүлүүдө. Бардык IT штабтын, анан биздин комитеттин, анан ушундай волонтёрлук кыймылдар менен бир жерге орноштурабыз, анан атайын жарандарга маалымат беребиз. Акыркы кырдаалда жарандар үчүн дагы ооруканалар тууралуу маалымат жеткирүү башкы максаттардын бири. Бул багытта Саламаттык сактоо министрлиги, маалыматтык технологиялар жана байланыш комитети менен бирге жаңы платформанын үстүндө иштеп жатышат. Башкы максат жарандар үчүн ыңгайлуу шарт түзүү. Ага ылайык жаңы долбоордо стационарлар кайсыл жерде жайгашкан, аларда кандай жардамдарды алууга болот жана кандай медицина каражаттары менен камсыздалат, ушулардын бардыгы камтылат. Где какие стационары находятся, какие стационары оказывают какую помощь. Азыркы кырдаалда ыктыярчылардын орду чоң. Илдет өлкөгө жайылгандан бери алар ар кыл багытта жардам көрсөтүү аракетинде. Салбат Эркетаева, Бакыт Кыязов, ЛТР, Бишкек.